Кумтөр — Кыргызстандын тоо кен тармагы үчүн кадрлар мектеби. Кумтөр Голд Компани студенттер үчүн жайкы практикалык, бүтүрүүчүлөр үчүн стажировкалык программалардын алгачкы жыйынтыктарын чыгарууда. Тышкы башкаруу киргизилгенден бери компания жаш адистерди даярдоого өзгөчө көңүл бурууда. Кумтөр тарыхында биринчи жолу жогорку окуу жайлардын студенттерин жана бүтүрүүчүлөрүн жайкы практикага жана стажировкага өтө көп санда кабыл алды. Катаал сынактык тандоодон жалпысынан 150дөн ашык жаш адистер өттү. Кенде жаштарга өздөрүнүн билими жана кесиптик тажрыйбасы менен ар дайым бөлүшүүгө даяр мыкты адистер иштешет. Жаш балдарды баягы бизден топтоп атабыз. Ошолорду стажировка кылып туруп, чет мамлекетке жөнөтөйүн деген ойлор болуп атат. Азыр буюрса, жакын арада фонд науки, образования деген ачкан атабыз. Ошо баягы илимге жардам берели, анан өзгөчө образование боюнча баягы кардинальный изменение дегенде, ошо кардинальный эмелерди, өзгөртүүлөр кылалы деп атабыз буюрса. Жайкы практиканын мөөнөтү 3 ай, бүтүрүүчүлөр үчүн стажировка 2 жылга созулат. Башка компаниялардан айырмаланып, Кумтөрдө студенттерге эмгек акы төлөнөт. Тоо кенчи, металлург кесибинин кадыры артып, жаш кадрларда эртеңки келечегине бекем ишеним пайда болду. Кумтөр жөнүндө мурда угуп жүрчүмүн, бирок үстү үстүнөн эле угуп жүрчүмүн. Өзүм келип көргөндө аябай сүйүндүм. Өзүм кесипти туура тандаганыма эми ишендим. Мисалы, мага абдан жакты. Азыркы стажерлор келечекте Кумтөрдүн жана Кыргызстандын башка тоо кен ишканаларынын кадрлар резервин толукташат.